Assalamu alaikum. Ben kendisler. Bugün 10. May. Biz Bişkek'teki geçki kurslarda görgöz bir otağız. Dolar rubel ganday anda çoğu gövalı. Optima bank koygan kurs. Dolar satpalısı 82 som 50 tiyin, satosu 83 som 50 tiyin. Евро 87'den алып 88'den сатып отты. Рубль 1 сомго кайра көтөрүлдү, достор. Сатуусу 1 20. Оптима банк койгон курс. Бишкекте жаан жаап атат, достор. Так, Доскреда банк ачык экен. Доскреда банк койгон курсту көрөлүк. Доллар 83 сом, евро 86 сом, ал эми рубль 95 тиын экен бул жакта. Азыр обменкалардын койгон курстарын көрүп салыштырабыз. Так, мынакей, бул обменкадан баштай берсек, доллар 83 сом 20 тиын, сатуусу 84 сом 20 тиын экен. Евроңго 88'ден алып 89'дан сатып аттыр. Рубль 1.05, сатуусу 1.08. Так, бул жакта деле көп өзгөрүү жок. Доллар 83 сом 20 тиын, евро 88 сом, рубль 1.05 жана башка валюталар. Так, кийинки обменканы деле көрө алсаңыздар болот. Көп өзгөрүү жок экен.